Жазгы талаа жумуштарына даярдык боюнча жакшы доклад бердиңиз. Менде бир нече суроолор бар. Мына, республика боюнча эң негизги көйгөйлөргө айланып кетип аткандар бул жайыттар деградацияга учурап кетип атат да. Ушул боюнча быйылкы жылы бир мындай атайын багытталган акча бөлдүңүздөрбү? Мисалы, Суусамырды карасаңыздар, ошол баягы алты гана караган басып эле келатат. А башка айылдарыбыздагы жакынкы жайыттардын баардыгын жергиликтүүлөрдүн малы дагы көбөйүп, шаардагы жашоочуларыбыздын дагы малы көбөйүп, невозможно болуп калды да. Ушул жайыттарыбыз, жайлоолорубуз чаңга айланып калды. Ушул боюнча жооп бериңиздерчи. Нурбек Карыевич, жайыт маселеси бүгүнкү күндө чоң көйгөйгө айланып баратат. Биздин Кыргызстандагы болгон 9 034 000 гектар жайытыбыз бар. Анын ичинде ошол 65%ы, 70%га жакыны пайдаланууда болуп атат. Деградация абдан жогору. Ошондуктан биз ошол Жер кодексинин жаңы редакциясында демилгелеп, ошол жерге жайыттар боюнча чоң өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Жакынкы жайыттар боюнча эмне иштер болот? Кайсылар? Жакынкы жайыттар боюнча. Жакынкы жайыттар. Алыскы жайыттарга эл барбай калды да алыстыгынан. Азыр райондор менен райондорго милдеттендирилип атат. Былтыртан бери, билесиздер, жакынкы жайытка чыгууну баягы токтотуп, алыскы жайыттарга барууну демилгелегенбиз. Былтыр бир топ иш болду бул боюнча. Тилекке каршы, жайдагы баягы каардын жаашы кичине көйгөй жаратты. А так көп жерлерде алыскы жайытка кетти малдар. Быйыл дагы ошол ишти алып барабыз. Жайытка үрөн алдыңыздарбы, жайытка чачыла турган? Жайытка үрөн 50 тонна быйыл келет сепкенге, массовый репродукция, и 5 тонна элита үрөндөр келет. Ар бир областта бирден семхоз уюштуруп атабыз, жайыт өсүмдүктөрүн үрөн өстүрө турган, түздөн түз баягы сайыз убагындагыдай специализированный семхоздорду. Рахмат. Акылбек Үсөнбекович, ушул жерден сизге кайрылып кетейин. Акча бөлүнбөсө, жайыт комитетин ачып, жайыттарды сактоо дегенибиз бир тыйын да. Биз 5 жылдан бери, мына мен аграрный комитетте иштеп келатам, 5 жылдан бери биз жаз алдында, жай алдында ушул суусамырдын маселесин көтөрөбүз. Акчанын жоктугунан эч нерсе болбой келатат да. Сиз ушуга азыркы бюджетти жакшы толтуруп атасыз, ошого өзүнчө бир статья менен бир аракет кылсаңыз, элдин дагы жакшы батасын алат элеңиз. Ал чоңоюп эле кетип атат. Жок дегенде, ушуну токтотуп турганга бир маселе, иш чараларды көрсөк, андан кийин аны жок кылуу боюнча химиялык методу бар, анан физикалык методу бар. Ошол экөөнүн бирөөсүн тандап туруп жасасак, жакшы болот эле. Даже бул ушка патриот жеке ишкерлерибиз өзүнчө дагы аракеттерин көрүшкөн, асмандан дарыларды чачыпчы. Ошону бир колго алып койсоңуз. Кийинки суроом сугат каналдары тазаланышы боюнча кыскача айтсаңыз. Акчалар убагында бөлүнүп атабы? Канча көп жаңы жерлерибиз пайдаланууга берилет? Канча канал тазаланат? Кыска. Жалпы 23-жылга дагы 1 миллиард сом акча бөлүндү. Анын ичинде 186 миллион сом акчасы уже суу чарбасына бөлүндү. Бул боюнча былтыркыдан кем эмес жумуштарды алып барабыз. Айыл банкка, Айыл банк, РСК банк, мындай экен да: бул жерде лизингке алуу шарттары өтө татаал экен. Бизге кайрылгандар боюнча, 2 айдан 6 айга чейин күтүшөт экен, 20% төлөгөндөн кийин анан комиссиянын кароосуна чыгарылат экен. Чынбы ошол? Саламатсыздарбы! Айыл банктан. Бизде лизинг программасы азыр иштеп жатат. 2 айдан 6 айга чейин каралат деген бул кээ бир учурларда жалган болуп калышы мүмкүн. Анткени дегенде, банктын өзүнүн ички требованиясы бар. Ички требованиясы менен 2 жумадан 3 жумага чейин эле карала турат. Бирок көп учурда банктын требования кылат именно кардарларга документтерди алып келсин деп. Кээ бирде ошол документтер соответствовать этпегендиктен узарып кетиши мүмкүн. 20%ды алдын ала алганыңар чынбы? Банк кайра эле, бул банктын требованиясы боюнча 10%тен 30%ке чейин первоначальный взнос болуш керек, ооба. Ушул нерсени дагы бир жеңилдетсек, Акылбек Үсөнбекович. 20%ын алышат экен дагы, анан ал комиссиядан чыгабы, чыкпайбы, ал дагы созулуп кетет экен да. Ушул нерсени, 20%ы эми дыйкан болсо, залогун коюп атса, аны тез эле бериш керек да. Акылбек Үсөнбекович, менин сизге бир суроом. Быйыл жаңы объектилер курулабы, мектеп, бала бакча? Айрым гана учурларда курулбаса, азыр 50%дан өткөн бала бакчалар менен школдорду бүтүрөбүз. Жакынкы 3 жылдын ичинде президент Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы бар, 546 объектти баарын баштап алган экенбиз, ошолорду бүтүрүүгө аракет кылабыз. Авариялык мектептерди бүтүрөсүзбү быйыл? Быйыл бүтпөйт, 3 жылдын ичинде бүтөт.